Камчыним, сен Матраим Ырайым дегенди камайм деп айттың. Эгерде сен камайм десең, объективдүү, калыс түрдө камайм десең, анда сен Атамбаев менен Кулматовду кошо камайм деп айт. Мен Матраимовго болушкан жокмун, менин позициямды билесиң. Атамбаев менен менин 2010-жылкы телефондогу сүйлөшүүмдү абдан сен окугансың, өзүң айткансың. Ошондуктан бул коррупциялык система, бул эл аралык масштабтагы коррупция, а Матраимов анын болгон бир солдаты, анын атамандары Россиянын кең талаасында жатат, кең элдик базарларында жатат. 7 жыл бою аны коргоп келген Атамбаев отурат.